Вирустарга каршы борборунда турабыз. Биз сиздерге бүгүн абдан жакшы жаңылык менен келдик. Биздин колубузда бүгүн вирустук гепатиттерге каршы вакцинация келди. Бул вакцинацияны «Гепатитке жол жок» коомунун директору Нурказы Батырбековго Австрияда жашаган кыргыз бир боорлорубуздан жардам келди. Биздин мед персоналдарга вакцинация сөзсүз түрдө жүргүзүлсүн деген ниет менен, ошо мед персоналдардан башка туугандарга вирустук гепатит жукпасын деген жакшы ниеттер менен, эч ким оорубасын деген жакшы максаттар менен ушул 400 дозадагы вакцинаны Зурдин Шариповичке тапшырып койсок, биздин элдерибиз сакайып кетсин десек. Рахмат, рахмат. Биз көптөн күткөн ушул вакцинабыз болчу. Мунун срок годности дагы жакшы экен, 22-жылга чейин. Бизде мындай дегенди айтып кетким келип атат да. Азыр эң бир булар өздөрү, коомдогу адамдар өздөрү инициатива кылып, ушул медициналык мекемедеги иштеп жаткан, биринчи кезекте ушул медиктер өздөрү, врачтар, медайымдар дагы группа риск болуп эсептелинет да. Алар дагы дайыма оорулар менен контактта болот, кан менен контактта болот. Ошого жугуп калбасын деп туруп, булар туура түшүнүп, ошону алып келип аткандыгына биз өтө чоң ыраазычылыгыбызды билдиришибиз керек. Ошо биринчи кезекте ошо Австриядагы жашаган биздин кыргыз жарандары, ошол жердеги туугандарыбыз Нургазы аркылуу, мына кыздарыбыз аркылуу алып келип туруп, ушуну берип атат. Буга биз өтө чоң ыраазычылыкты билгизебиз. Биз азыр муну алып барып туруп, Саламаттык сактоо министрлигинен, өзүбүздөгү мекемеде директорлор менен могуну сүйлөштүрүп, атайын буйрук кылдырып туруп, андан кийин атайын өзүнчө журнал кылдырып туруп, дагы ошо Австриядагы жашаган туугандарыбызга керек болсо, мынакей, могунча адамдарды жасады, жыйынтыгы мындай болду деп туруп көрсөтүп, дагы бир жолу ыраазычылыгыбызды билдиргенге ниет кылып турабыз азыр.